Мынакей, достор, ассалому алейкум анда баарыңыздарга. Машалла, могу жаныбарды карагылачы. Мынакей, азыр, кудай буюрса, ушул аргымакты, достор, Казан Булакка чабылган. Бул эми жогорку лигаларда эмес, ушул жерде жамааттар арасында чабылган аргымак. Ошо параметрлери ыңгайлуу, оозу элпек, күлүк деп ээси маалымат берип атат. Кудай буюрса, ушуну азыр сиздерге кенен көрсөтүп беребиз, достор. Сыны башы келишкен көк жал аргымак экен. Мынаны карап койгула, машалла, баракелде. Дареги жөнүндө айта турган болсок, мынакей, бул Тача Суудагы ат майдан. Бул жагы Манас аэропорту, бул жер Дача Суу айылы. Анда баштайбыз, достор. Али, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай ден соолуктар? Жакшы, аке, жакшы, алхамдулилла. А, машалла, жаныбарды карап койгула. Бул аргымак каяктан келди? Бул Жалал Абадтан келген өзү. А, жаныбарым эй. Жалал Абадтын кайеринен? Жалал Абадтын Аксыдан келген да. Аксы? Э. А. Сенин колуңда биринчи жолу бул жактабы же сенин бирөөдөн өтүп келдиби сага? 2 жыл болуп калды менин эле колумда. А. Жакында ошо бир досумда эле мен алдым да, өзүм карайм 2 жылдан бери эле. А. А, баракелде. Эми сен алып атканда бул жаныбар жөнүндө кандай маалымат болду? Бул үйрүгө да бар да, үйрүсү да бар. Үйрүн да жакшы карайт. Чуркап аламанга эле чабып жүрчү, жакында ошо эмеге тарбияладык да, Казанга. Казанга ушу тарбиялап, азыр жакыныраак барайынчы, а? Казанга тарбиялап баштаганыңарга канча убакыт болду? Ой, 3 ай болуп калды, 3 ай. Ага чейин эмне, теке булакта чаптыңарбы же торпок булактабы? Торпокко. Бул 5-5ке өтө мыкты ат. Казан Булакка. Ооба. Муну бир былтыр да бир чаап көрдүм эле Казанга. Өтө жакшы эмес болчу, быйыл эми 100% болду да. Ай, жарайт. Машалла. Сен өзүң баягы ишеничтүү айтып калдың. Казанга баягы кепилдик бере алам депчи. Сен кандай өнөр, талантына, өнөрүнө басым жасап айтып атасың эми муну? Муну палбан адам эмесе, палбан бала. Ошо улак тийгенден кийин камчылап бара берсе да барат да, Тайказанга. Жетип барат өзү. Өзү барат. Оозу да элпек, мындай быйта өтүп кетпейт. Кичине эле өтө кыйналбайт да. Ооба. Барат, түз эле барат. Дагы эми ортого үйрөтсө болот. Үйрөтсө болот да, ортого кичине аттарды алып коет. Бир аз көрүп атасың го жекеме-жекеге. Анысы эми жаңы да. Ооба. А бул эми торпокто жана эмелерди аламанда чабып жүрүп стажы азыраак да. Дальше мындай үйрөтсө болот 5-5ке. Ортого. Баракелде. Али, жашы канча бул аргымактын? Жашы 4 асый болду. 4 асый. 4 асый болду. Бар, күчкө толуптур да. 4 асый экен. Мен ушу мындай карап аттын мүчөл башынын түзүлүшүн карап, бул ушу бир аралашмаз дагы бар окшойт. Ошо күлүк, өтө күлүк. Күлүктүгү жакшы. Мындай турушу, басышы, мүчөл башы дагы башкачараак болуп атат да. Ооба, чуркаган жакшы. Баракелде. Анда Али, но боюн жакын арада акыркы жылдары өлчөп көрдүңбү? 1.60 таза да. 1.60. 1.60, а? 1.60. Ылдый эмес, а? Жок. Мына, достор. 1.60 бою менен. Бул жаныбарга эмне деп ат бердиң? Көкчө эле. Көкчө. Машалла. Достор, азыр баягы Али өзү айтып калды, ылдамдыгы мыкты, Казанга мыкты барат деп туруп. Азыр сиздерге ушул жерден көрсөтүп беребиз. Али, баштадыкпы анда? Баштадык анда, достор, көкчө жаныбардын өнөрүн көрөлүчү, Казанга кандай барар экен. А, жаныбар, машалла. Көкчө, көкчө. Достор, мен мага бир 10дон ашык киши кайрылды. Ушул Казан Улакка жарамдуу аттардан жөнөтпөйсүзбү деп. Мынакей. Бүгүн бир берке болуп калды, бир жерге иштер менен келип, анан ушул жигит атын көрсөтүп калды мага. Байке, ушундай атым бар эле, бир жакшы колго берсем деп жүрөт элем деп айтып калды. Анда алып чык дедим. Мынакей Казанга алып чыкты. Эми баарыңыздарга бирден жөнөтүп отурбай эле ютубка жүктөп коем. Ошол жактан көрүп. Келип атты текшересиздер да. Мына карагылачы, өзү таксыр жигит экен, мына ишеничтүү айтып атат, ылдамдыгы менен казанга барышы өтө мыкты депчи. Мына айткандай эле казанга келиши жакшы үйрөтүп коюптур. Анан жекеме жекеде дагы бир аз көндүрсө болот, бир аз аттарга тирештирип көрдүк деп атат. Көкчө аргымак, достор, чабуулга машалла. Болду, Али, бери айда эми. Жөн, жөн, жөн. А, баракелде. Али, аттын учурдагы табы кандай? Даяр, аке. Алып барат, чаба берет. Бүгүн алып, эртең чапса да болобу, а? Боло берет, даптай. Күндө бастырасыңбы? Ооба, күнүгө минилет. Баракелде. Тура турчу, мен бияка өтүп алайын, күн болуп калды бияк. Мына, достор, аттын табы дайындап атат. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, курсактары чыра тартылып, туяктары шыкылдап турат. Демек, дайыма кыймыл аракетте турган ат экени көрүнүп турат. Такага кандай? Жоош, аке, токага. Турушу жакшыбы? Жоош, турат. Эми 100% эми төгөрөк төп келген болбойт, эми баары кичине кичине үйрөтө турган жерлер бар да. Характери, мүнөзү кандай, колго кандай, балага кандай? Балага да жоош. Үстүндө кандай адам отурганын түшүнөт да. Кичинекей бала мингиз коем, ал жүрө берет. Ала качып, наркы беркеси жок. Чоң адам мингенде сразу мына чуркагысы келе берет. Анан үйүргө дагы деп калдың, өзүң эмне коюп көрдүңбү үйүргө? Жок. Мага чейинки маалымат да. Үйүргө жооп деген да. Өзүң коюп көрбөдүң? Жок, мен койбодум. Баракелде. Ошол жерден чабам деп атат азыр, бери көздөй. Айда, жаныбарым, эй, машалла. Мына, достор, чын эле күлүк экен. Мындан карагыла. Ойбой, жана кумда билинбей аткан экен да. Машалла, машалла, көкчө. Жаныбарым. Ой, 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 көз тийбесин. Баракелде. Болду, болду, Али. Болду, болду. Али, жана оозудагы бек жакшы, ары бери гидравлика деп калдың. Бир көрсөтчү мындай. Буруп, токтотуп. Машалла, машалла. Оң сол бурчу. Ху. Баракелде. Машалла. Болду, болду, Али. Болду, көп кыйнабай эле кой жаныбарды. Мыкты экен көкчө. Көкчө жаныбар. Машалла. Баракелде. Чарчадыңбы? Мына көкчө жаныбарды. Достор, мына жакшы вариант экен. Келип көргүлө казанга. Баракелде. Али, бул жаныбарга канча баа койдуң? 500 миң, аке. Машалла. Соодалашабыз. Соодасы бар? Бар. Баракелде. Соодасы бар. Мынакей, баасындагы. Эми мен көп жерден көрүп жүрөм, бирок дээрлик мындай жөндүү коюп берди буюрса. Эми сооданын берекелүү болгону жакшы. Буюрса келесиздер, көрөсүздөр. Мынакей, сүйлөшөсүздөр. Ушул жерден, бирок бул Алинин сарайы бир аз алысыраак жерде экен, бирок казанга, ушул жака казанга алып келгиле десеңер, алып келип берет, ушул жерден көрсө болот, али, а? Ооба. Баракелде. Алып келип берем. Ийгилик анда, соодага береке. Рахмат, аке, Алла ыраазы болсун. Баракелде.